Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн аңгаталуучулары, туугандар! Бүгүн Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөндө мына ушул жерде кулундуу бээлер сатууга коюлуп атат. Буюрса, мына ушул кулундуу бээлер боюнча маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушундай жакшы, сындуу сындуу бээлерди, сынакы бээлерди издеп жүргөндөр көрөсүздөр, баардыгы бир кор экен. Ээсинен катары маалыматын алабыз. Залка ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кел, байжигит. Келдим, ака, машалла. Бээлер сатууга коюлуп атат бүгүн. Бээлер сегиз баш бээ, сегизте кулуну менен. Сегиз кулун менен сегиз баш бээ. Эң эмеси экинчи тууган бээ, жаш бээлер. Экинчи тууган, эң жашы мындай. Ооба, основной жаңы ачма бээлер да. Машалла, мындай жаңы ачма бээлер, анан эң чоң тууган ушу экинчи тууган бээлер дейт. Ооба, кулундары менен. Баардыгы кулуну менен. Баардыгы кулуну менен. Жемде турган болчу өзү бунучу. Анан кечээ кое бердик адыргачы. Адырга кое берилди. Ооба, мына эттерин карасаң өздөрү дагы бээлердичи. Жакшы, мына кулундары дагы. Кулундары дагы мына көрүп атасыздар мына. Ооба. Жакшы чоңоюптур кулундары дагы, бээлер дагы жакшы экен, мына көрүп атасыздар. Өздөрү дагы көрүп, кызыккандар сүйлөшсөңүздөр болот. Жалпы ошондо сегиз баш. Сегизте кулуну. Эң мындай алды көп тууганы экинчи тууган. Экинчи тууган. Калганы бүт жаңы ачмалар. Ооба, жаңы ачмалар. Кулундарын көрүп атасыздар, бүт. Эки ургаачы аралаш экен кулун, а? Кулуну основной ургаачы, экөө үчөө эркек да. Экөө үчөө эркек, калганы основном ургаачы кулундары менен экен. Булар айда үйүрү менен жүргөн, айгырдан качкан бээлер. Эгер бирөө жарым алам десе, айгыры дагы бир. Бирөөдө аны деле алып берем. Ошо өзүндө жүргөн айгырчы. Өзүндө жүргөн айгыр. Бул ошо бир коро болуп жүрүшкөн, а? Ооба, бир коро, бир үйүр да. Бир коро, бир үйүр болуп жүргөн бээлер экен мына. Тайларын көрүп атасыздар. Тайларын кара, семиз. Тайлар да жакшы чоңоюптур. Мындай арык торук. Жок, андай слабый тай жок. Жакшы тайлар чоңоюштур, мына караңыздар. Бээлер дагы ошол жемде турган дейт. Ооба, тайлары менен тайлар бөлүнүп жемде турган да. Анан кийин булар 144 миңден берилбеди, байжигит. Оптомго. Ооба, 150дөн болсо беребиз. 154 миң кеми бар. 154 миңден кемдери бар. Ооба, 150дөн берсе беребиз. 144 миңден берилбеди. Оптомго. Оптомго. Анан кийин бирден экиден алам десе, бейге карап аны дагы сүйлөшөбүз. Баа чоң кичинесине карап дагы. Ооба, мына мисалы үчүн мына бээ, мына данчак бээ базарда 170 миңдик бээ да, мына данчак бээчи. Онун наркы эң чекедегиби? Ооба, мына баардыгын сабаларын тартып койгон, сабалары чоң-чоң жаңы ачма болгону мененчи. Мынаны деле нерден келип неме кылсаң, кулун эми атат. Көрүнбөй калды бул, а? Тосуп. Баардыгыныкы жакшы. Негизинен кара, о көрүнүп турат, о. Саан эмес өзү бирок, а? Мыналар баардыгы. Негизи саан эмес. Жок, саан эмес. Болот. Эми жаш бээлер да. Андай деле азо деле эмес, орто. Негизинен бош көбүнчө мындай булар камалып эле турду жемде. Камалып эле турду. Ооба. Постоянно кармап жете. Ооба, эгер үйдө дагы семиз баягыдай тайлар бар бир 5-6 тач. Келте тай, кунан, бышты, жаңы сыйга чейинкилер. Баягы кичинерээк мааракелерге айдай турган тайлар бар. Келе берсин, ооба, семиз, жаман катуу семиздер. Тайларын көрүп атасыздар. Тайларын кара. Зирек тайлар экен. Бир гана слабый тайы жок. 4, 5, мына 6, мына бирөө. Тайлары бүт шагырап жүрөт. 7, 10 менен 8 мына. 7-си. Мына. Мынау 8-си мына экен, караңыздар. Өңү дагы жакшы. Ошол, байжигит. Анан баягы жемде турган видеолор бар, аны өзүң кошуп коесуң, а? Жемде турган видеолорун жиберип койсоңуз, аны дагы кошуп коебуз. Ушул бээлер эле жемде турат экен. Көрүп, кызыккандар байланышып. Базар басында эле, базарга барса эми алып пулга ошо базар эле басында койтабыз да биз делечи. Эми мындай арасында жакшы чоңдору дагы, мына семиз сындылары, семиздери дагы бар экен, кулуну мененчи, мына караңыздар. Мынаны кара, мынанын да кулуну чоң, энеси кичине арыгыраак болгону мененчи. Жаныбар. А мыналар деле жакшы, мына данчак бээ. Эң жакшы бээ ошо данчак бээ. Данчак. Мына данчак бээни көрүп атасыздар. Ортодо аз алдынан дагы көрсөтүп коеюн. Данчакты көбүнчө сурагандар да болуп калат. Данчак бээничи өздөрү дагы көрүп, кызыккандар сүйлөсөңүздөр болот. Мына данчак бери жакта карап оттоп атат мына. Кулуну дагы жанында эми атат мына. Ооба, кулун ошо мына турган кулун. Кашкасы бар экен. Ооба, өзүнө окшош кичине кашкасы бар кулунун дагы. Өтө сонун. Бээлер дагы жакшы экен, туугандар, өзүңүздөр дагы жакшы, кудай кааласа, пулуна жараша. Баардыгынын сабалары чоң-чоң. Мына данчак бээникин да кара, мына. Кошуп койсоң. Ооба, көрүндү мына. Жеринен келип өзүңүздөр да көрөсүздөр, туугандар. Экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырабыз, байланышып, дагы да толугураак маалымат алсаңыздар болот. Жакшы, Сак ака, соодаңыз берсин, ака. Болуптур. Ишиңизге ийгилик. Ушундай, туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.